Бүгүнкү болуп аткан бул спорттук мелдеш бул аябай бизди дин кызматкерлерини баарыбызды кубандырат. Бүгүнкү иш-чарадан Кыргызстан мусулмандарынын Азирети муфти Абдулла Исқары Закиров устазыбыздын дагы кабары бар. Ал кишиге дагы ушундай бир бизде салтка айланган ушундай бир иш-чарабыз бар. Бүгүн ушул иш-чараны өткөрөбүз десек, баарыңыздарга Азирети муфти өзү келе албаса дагы ысык саламын жолдоду. Баарыңыздарга Азирети муфтинин атынан дагы ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Эми урматтуу жамаат, бир туугандар, агалар, инилер, устаздар, талабалар, бул иш-чаранын өзү башталышы ошо 13-жылы бул иш-чаранын эң алгачкы лентасын кесип, ушул иш-чараны биз баштаган элек. Мына 11 жыл, 12 жыл өтүп, кайра эми Кудайдын буйругу экен, кайра казы болуп келсек, бул иш-чара ушундай деңгээлге жетип, аябай жакшы старт алып калыптыр. Аябай сүйүнүп атамын. Өзү киши бир ишти баштасаң, ошонун жыйынтыгы үзгүлтүккө учурабай, өркүндөп, өсүп, күч алып кетсе, ага сүйүнөсүн. Себеп пайгамбарыбыз жакшылыкка себепчи болуу, аны аткарган менен барабар. Ушул иш-чарага биз себепчи болгон элек. Мына Абдымалик Дамлам ошол убакытта дагы Ош облусунун казысынын орун басары болуп иштечү. Ушул кишилер менен биз макулдашып, казыят жамааты биргеликте бир спорттук иш-чара өткөрүп, медреселердин арасындагы ынтымакты, биримдикти күчөйтөлү, талабалардын арасындагы достукту күчөйтөлү, талабалар бири-бири менен салам алек болуп, тааныш болуп өссө, эртең диний кызматкер болуп өскөндө дагы бири-бириге бир жакын болот, дос болот, жолдош болот, боордош болот деген максаттарды көздөп, ушу жалпы медреселердин арасында 2013 жылы ушул Ноокат районунан баштаганбыз. Ал убакытта мына көп жылдар, 10 жылга жакын Кыргызстан мусулмандарынын Азирети муфтии болуп, көп жыл эмгектенип, Кыргызстандагы дини абалга, анын ичинде мечит медреселердин салынышына, көбөйүшүнө, мусулмандардын сабынын көбөйүшүнө аябай чоң салым кошкон, Аллах рахмат кылсын, Мураталы Ажы Жуманов деген муфтийибиз бар эле. Ошол киши жаңы өтүп, жүрөгүбүз өксүп турган убакыт болгон. Анан ошол кишинин жаркын элесине арналган спорттук мелдеш деп өткөргөн элек. Мына убакыттар өттү, замандар өттү, мына бүгүн дагы сиздер менен дагы ушул Мураталы Ажыдай чоң эмгек жараткан, чоң кызматтарды кылган, айрыкча Ош облусуна, Кыргызстанда мусулмандарынын алымдар кеңешине көп жыл мүчө болгон, борбордук текшерүү комиссиясынын көп жыл төрагасы болгон, Ош облусунун көп жыл казысы болгон дагы бир устазыбыз Сайыпжан Ажы Карекебиз бар эле. Сиздер ал кишилерди мүмкүн тааныбай калдыңыздар. Сайыпжан Карекенин Ош облусуна кошкон салымы аябай чоң. Мына ушул Ноокаттан болот. Баласы да Абдыгапар эке бар эле, ал киши да өтүп кетти, Алла рахмат кылсын. Бүгүнкү иш-чараны ушул мына жетекчилик, мугалимдер, устаздар, жамааты менен макулдашып, ушул иш-чараны дагы ушу Сайыпжан Карекенин жаркын элесине арналган иш-чара деп атап атабыз. Албетте бул өткөн кишилер урматталбайын, тирүүлөр сыйланбайт деген кыргыздын бир накыл жакшы сөзү бар. Ошон үчүн биз дайыма өткөндөрүбүздү, өтүп кеткен устаздарды, алымдарды, дин кызматкерлерини мактап, барктасак, биздин келечегибиздин жакшы болушу бул ушудан турат туугандар. Ошон үчүн бүгүн окудум, эртең мен билип калдым, устаздын кереги жок, же бир алым болсо ал башка өзүнүн кызматын кылган, унутуп калам дегенден алыс болушубуз керек. Биз өткөн устаздарды, бул Ноокат өрөөнүдөн жалпы эле Ош облусунун аймагынан не деген алымдар чыккан, не деген карылар чыккан, не деген динге кызмат кылган, өмүрүнү динге арнап өтүп кеткен кишилер чыккан туугандар. Мына убакыт алы силер жашсыңар, изденип, тактап, артынан мындай бир байкасаңар, бул өрөөндөрдөн аябай чоң алымдар, чоң кишилер кызмат кылып,
ошолордун кылган кызматынын жыйынтыгыны мөмөсүнү мына биз көрүп атабыз. Сиздер көрүп атасыздар. Азыркы медреселердин кенендиги, мамлекеттин динге болгон мамилеси, динге болгон жардамы жана башка толгон токой жакшылыктар бар. Биздин устаздардын устаздары, биздин устаздар, даже алардын устаздары туугандар, ал убакта союздук республикалардын катарындагы бир мамлекет болгонбуз. Ал убакта динге кысым болгон. Силерге окшоп, топусун кийип, Куранын кармап көчөдө жүрүп, мечитке кенен келип окуй алган эмес. Биздин устаздар айтып берет. Биз дарактын башында отуруп Куран жаттайт элек дейт. Уктап кетсең дарактан жыгыласың, дарактан түшпөсөң үстүндө отурган адамды көп киши байкабайт. Түнү барып, жашыны барып сабак алып келип, дарактын башына чыгарып коюп, ошол жактан Куран жаттайт элек деген абалдар өткөн. Мына бүгүнкү күндө Кудайга шүгүр, мамлекетибиз эркин, эгемен мамлекет болду. 30 жылдан ашык мына тарыхында бир динге болгон, исламга болгон, ишенимге болгон кысым жок. Тескерисинче, мамлекет башчыларыбыз өздөрү жакын колдоого алып, керек болсо мына бүгүн сиздер талаба болсоңуздар, мындан дагы бир 10 жыл өткөндөн кийин мына сиздер дагы устаздарыңыздардай чоң-чоң алымдар болуп, балдарды окутуп, элдин диниге, иманына, исламына, адеп аклагына жакшы кызмат кыла турган кадрлар мына ушулар сиздер отурасыздар. Ошон үчүн мен сиздерге ыраазычылык билдиремин. Баарыңыздарга эң негизгини айтарым, өтүп кеткен алымдарды, устаздарды, карыларды, динге кызмат кылган кишилерди эч убакта унутпаш керек. Сиздер мына көпчүлүгүңүздөр алым, кары боло турган кишилерсиздер, күндө Курандын үстүндө жүргөн кишилерсиздер. Ошон үчүн Куранда дуа кылып атканыңыздарда өткөн ушу динге кызмат кылып өткөн жалпы Кыргызстанда, жалпы дүйнө жүзүндө ушу исламга, Куранга кызмат кылып өтүп кеткен алым оолияларды, устаздарды Аллахым рахмат кылгын деп дуаңыздарды эстеп жүрүңүздөр. Жашообузда дагы эстейли. Өткөндөрдү канчалык эстесек, биздин астыбыз жакшы болот иншалла. Бир күн биз дагы ошолордун катарына кошулуп калабыз. Убакыт деген ушундай тез эле өтүп кетет. Мына Касым Дамыла бар эле. Мурдагы иштегенибизде Касым Дамыла менен аябай жакшы иштештик эле. Мамат Касым Дамыла, Ноокат районунун баш имам катиби. Не деген дамылаларыбыз, алымдарыбыз бар эле. Ошон үчүн туугандар, бул бир эле Ноокатка тиешелүү эмес. Өзгөндө не деген дамылаларыбыз бар эле. Кара сууда не деген алымдарыбыз бар эле. Араванда, Алай, Чоң Алай кыскасы, Каракулжада бардык жерлерде ушу биздин устаздардын эмгегинин жыйынтыгы мына 30 жылдык эгемендигибизде бизге мына талабаларды спорттук оюнга чогултууга мүмкүнчүлүк берип атат. Эми ал медреседеги шарттар, медреседеги билим берүү жана башка аларды айтпаганда. Ошон үчүн бул илим алууда сөзсүз түрдө бул спорт керек. Бул качан гана спорттук мелдеш болот дегенде 5-6 күн даярданып калып, анан кийин келип мелдешке катышуу максат болбош керек. Дайыма чыйрак жүрүш керек. Спорт менен жүрүш керек. Айрыкча сиздер жаштар, талабалар, эгер күндө чуркап, күндө басып, күндө спорт менен болсоңуздар, зээниңиздер ачык болот, көңүлүңүздөр ачык болот. Анча-мынча буктар чыгат ушул нерсе менен. Кийин дагы жакшы окуганга сиздердин организмиңиздер дагы ошого бекем болуп даяр болот. Ошон үчүн дайыма спорт менен жашаш керек. Анан спорт десе спортсмен болуп эле Куран жатташ калып кетпеш керек, Сабакты дагы зыңкыйтыш керек, спортту дагы кылыш керек иншалла. Мен баарыңыздарга ийгилик каалаймын. Мына бул азыркы жарыш, бул орун алыш эмес. Бул азыркы жарыш негизги максаты ушинтип түптөлгөн башында. Мисал үчүн өзгөндө Мырзакеден келген талаба менен Абу Бакырдан чыккан талаба бири-бирини таанып, достошуп, ынтымакташсын. Мисал катары. Башка медреселерден келгендер менен мынтип алыс карап, бул атаандашыбыз спорттогу дегендей карабаңыздар. Сиздер дос болуңуздар, сиздер ынтымак болуңуздар, сиздер таанышыңыздар бири-бириңиздер менен. Көчөдө учурашканда дагы өзгөндө окуган дамыла каракебиз деп бири-бириңиздер менен учураша тургандай ынтымак боло турган нерсе болуш керек. Бул атаандаштык болбош керек. Оюнда бирөө жеңет, бирөө жеңилет. Бул жөнөкөй эле нерсе туугандар. Болгону биздин негизги максатыбыз ошо достук, ынтымактын, биримдиктин башаты болсун деп башталган. Ошон үчүн баарыңыздарга ийгилик каалайбыз. Мына бул нерсени уюштуруп өткөрүү деле, жолго салуу деле оңой нерсе эмес. Канча жылдардан бери мына областтык казыятта Абдымалик Дамылам алектенип келет бул маселеде.
мына мүдүрлөрүбүз, дамлаларыбыз, устаздарыбыз, Абу Бакыр медресесинин мүдүрү мына бүгүн өзүнүн ак дасторконун жайып баарыңыздарды чакырып, ушул жоопкерчиликти алып ушинтип берип атат. Калыстар бар, калыстык кылып берген. Ошол калыстык кылып аткан устаздарга, баарыңыздарга ыраазычылык билдирем.